марал радиосунун коңгуроо подкасты коңгуроо ким үчүн кагылды деп сураба ал сен үчүн эрнест хэмингуэй саламатсызбы урматтуу угарман сиз маралдын коңгуроо подкастын угуп жатасыз буга чейин дагы биз бир канча темаларга токтолуп бул коңгуроонун маани маңызы жөнүндө дагы айтып бергенбиз биздин ушул подкасттардын сериясы уланат біз мен абдинаби түмен бай, жана эмил өметалиев агай менен э, серияны уланталы эмил қош қош келіңіз тағы бір жолы. саламатсыздар мен ойланып азыркы күндөгү эң актуалдуу жана эл анализдей тұрған, же көңүл бура турган жагдайларды тапканга аракет кылдым алардын бирөөсү бізде үм, күч алып аткан же болбосо мурдагыдан дагы бұл өскөн бул миграция темасы бул балдарын же өзү мигрантка айлануу аракети буга чейин аргасыздыктын иши болсо азыр мурдатан эле максат коюлган бир стратегиялык пландалган ишке айланып кетип атат бийлик тағы, мамлекет дагы аларга инвестор деген мақам берип балким жоошуткусу келеби же ке чын эле ошондой көрөбү бул бир жагынан миграцияны пропагандалагандай көрүнөт негизи эле сиз кыргыздардын четте жүргөн мигранттарын кандай баалайсыз дагы жогорудагы менин пикирлерим боюнча ә, сиз кандай ойлоносуз муну ар тараптан өліптен карашыбыз керек бул маселени ә, жөнөкөй эле бир тараптуу же болбосо бир гана ә, четин чыгарганда ә, түшүнүксүз ә, болуп калат ошон үчүн ар ә, тараптан карап көргөнгө аракет кылалы сиздерге рахмат миграциянын башталышы бул отуз жылдан бери эле ә, күүлөнүп келеатат өзгөчө акыркы жыйырма жылда бирок жакшы талкууга салынбай жана жакшы изилдөөлөр бирин серин болуп эле анан бирок көбөйбөй турганы бул улуттук коопсуздукка жана улуттун келечегине ә, залакасы тие турган маселе жөнөкөйлөтүп айтканда деле ә, териштирип мындай баштайлы биринчиден эң биринчиден Ө, миграция маселеси бул адамдардын тандоо мүмкүнчүлүктөрү кайсы жерден жан багат жана қайсы жерден ә, кереше табат ал жағынан мен эч ә, качан бөгөт коюуга кошулбайм адамдардын тандоосу болуш керек анан биздин кишилердин ә, тандоосу кайсы жагынан ачылса ошол жактан өздөрүнүн аракети жана мүмкүнчүлүктөрү эгерде өздөрүнө жакса же жа өздөрүнө керек ...delse anısına... A, men her bir adamdın... ...ceket andosuna makulumun. A, bir ok... A, ...bir ok... ...bilimdü... Yani ...çoktu... ...komşuluktun öküldörü... сөзсүз түрдө мунун бүгүнкү жана келеркі пайдасы кирешеси чыгашасы пайдасы залакасы зияны, ошоның баардыгын эсептегенге аракети үзүлбөш керек эле жана пайдалуу жактарын кеңейтип бирок зыяндуу келечектеги зыяндуу жактарынан этияттоо аракети дагы үзүлбөш керек эле ага дагы ачык көз менен ачык маанай менен мамиле кылышыбыз керек эле маселе биздикинен экономикасы тың анан өзгөчө биздикинин укук чөйрөсү адамга болгон мамилеси бийигирээк деңгээлде корголгон шаарлар бул европа америка шаарлары түштүк корея жапон шаарлары ал жерлерде ә, биздин кишилер кирешени гана таппастан көбүрөөк нерсени экономикадағы, же болбосо билим чөйрөсүндөгү же болбосо адамдардын ортосундагы бийик деңгээлдеги укук мамилелерге ә, аралашып алар ал жерден толук кандуу элине ә, акчалай гана аң сезими менен да тажрыйбасы менен да пайда алып келе тұрған ә, өйдөңкү тепкичтерге өтүп өтіп, алардың бүлөсү бала бакырасы ә, эң бийик деңгээлдеги ә, мүмкүнчүлүктөргө ээ болуп анан үй бүлөсүнө дагы ошону таанытышат кээ бир орусиянын мисалы шаарларында акчалай мүмкін үйдөгү шартынан көбүрөөк пайдасы келиши мүмкүн бирок укук маданияты жағынан, же болбосо ә, намысы эрки эркиндиги корголгон жағынан, алар үйүнөн дагы биздики кыргызтагы болгон шарттан дагы деп тепкичке түшүп калганын алар өздөрү билеби билбейби бирок баары бир элинен жашырат экен барып алгандан кийин анан акчанын көзүн ә, көздөп ә, баардыгына чыдай беришет экен дагы эптеп бир акча топтоп анан кайра кайрылып келген деген үмүт менен бирок алардын акчасынын дагы канчалык акыры пайдалуу болору же болбосо алардан кандай укук уқ маданияты же болбосо деги эле билим жана адамдардын ортосундагы мамиленин сабырдуулугу бизге келеби же болбосо анын орой мисалдары бизге жугабы бул абдан оор маселе изилденбей турган таанылбай турган бирок коркунучтуу маселелердин бири бул бир жагы ошентип ошентип егерде биз колдой турган болсок ошол ә, тапкан ә, айлыгынан дагы ошол жерден тапкан билими же болбосо ә, адамга болгон мамилесинин үлгүсү жана адам өзү қандай маданияттын қандай укук маданияттын қандай эркиндик маданиятын өзүнө жуктуруп жана ошол маданиятты кандай эли ә, ә, менен ә, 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 бөлүшөт же жуктурат мына ошонусуна көңүл бурганды үйрөнө турган заман илгери келген бирок азыр деле кеч эмес ошону түшүнүүгө аракет кылуу ә, дагы бир нерсе биздин көпчүлүк элибиз азыр орусияга көчүп барып атат бул сиз айткандай бирөөнүн пропагандалоосуна окшошобу дегендей окшошпой эле ал башынан эле ошондой башталган эгерде саясатчылардын арасынан байкап көрсөңүз ким орусиянын саясий режимине жакындык кылса ким ошолордун саясий режимин мындай сталиндик маанайдагы бир колдогу күчкө көбүрөөк үгүттөсө ошолор ошону менен бирге орусияга болгон миграцияны дагы колдоп турат алар ошо орусиянын кызыкчылыгына ачык эле айтылган демографиялык жана миграциялык программалары бар алардын экономикалык кызыкчылыгына жооп бере турган орусиянын экономикалык кызыкчылыгына жооп бере турган миграциялык программалары бар ал программалар аркылуу алар ушул мурдакы советтер союзунун чек арасынын ичиндеги кийин бөлүнүп кеткен эгемендүү өлкөлөр бирок бир кездеги республика болуп турган жерлерден өздөрүнө мигранттарды тартып алуу аракети бар экономика кызыкчылыгы демографиялык кызыкчылыгы жана орус русский мир деп аталган ошо мурдакы советтер союзунун чек арасындагы аймактарды кайра башка жол менен өзүбүзгө -өз кошуп алабыз деген ө, ачык эле айтылган саясатына коштоо да эгерде мигранттарды өздөрүнө көбүрөөк тартып алса ошолор аркылуу ардж... ал жерлерди дагы өздөрүнө көбүрөөк көз каранды кылып байлап алышат керек болсо ачык эле коркутушат эгерде силер өзүңөрдүн тилдериңерди өнүктүрөбүз анан орус тилди колдонууну кыскартабыз десеңер анда биз силердин мигранттарыңарды кууп жиберебиз қорқ, да алар силерди барып туруп анан чыр чатагыңарды көбөйтөт деген ачык эле корктуу шантажга айланган курал катары дагы колдонуп атышпайбы ошентип алар өздөрүнө экономикасына пайда тапканы аз келгенсип ал ә, мигранттардын саны ошол ә, эгемендүүлүккө умтулган жерлерди өлкөлөрдү дагы коркуктуу курал катары колдонуп калышты ә, эмнеге орусияга керектүү ал мигранттар десеңер анткени орусиядан азыр ә чет тилдерди билген эли өздөрү биринчиден сыртка демократиялык өлкөлөргө же болбосо эркин өлкөлөргө эркиндиги көбүрөөк өлкөлөргө качып кетип атышат ал ачыктан ачык анысы келген келгенсип орусияда демография проблемасы деп коет төрөлгөн балдардын саны дагы азайып атат болгондо дагы баягы орусия тышкы саясатында башка өлкөлөргө баскынчылык кылгандай бир мамилелери тышкы саясатта саясатындагы мамилелер бузулгандан баштап эмнегедир ә, ә, балдар дагы төрөлбөй калыптыр ә, бул ә, атайын жарыяланган эмес ә, аялдар энелер бири бири менен ә, аны макулдашкан эмес бирок орусиянын тышкы саясаты бузулганда баары тең бирдей коркунучтарды сезгенсип бала төрөбөй калышыптыр келечектен кооптонот ким билет аны аны түшүнүш божомолдосок болот бирок түшүнүш дагы алдыда го аны орустар өздөрү айтсын бул мен азыркы айткан маалымат ал ошо орустардын ичинен шыққан маалыматтар социология далилдейт экен да аны ошентип орусиядан чыккан кишилер көп төрөалбай калган төрөлбөй калган балдар көбөйүп же болбосо төрөлгөн балдар азайып атат анан кийин өлүп аткан адамдардын дагы саны кыскарбай атат өзгөчө дүйнө жүзүндөгү эң көп эрте өлгөн эркектер кайсы жерден десеңиз орусиядан болуп чыгып атат да кээ бирөөнө таң калыштуу бирок бул дагы ошо өздөрүнөн айтылган Ө, социологиялық социологиялык маалымат статистикалық маалыматтардан ошентип ал жерде адамдын саны кыскарган сайын экономикасы өспөсө дагы адамдардын саны кыскарып ошон үчүн алар мигранттарды тартып алышат анын ичинде кыргыздардан дагы жыл сайын жүз миңге жакын мигрантты пландаштырып коюшуптур керек деп керек болот деп анан ошончолук өздөрүнө тартып алганга аракет ә, кылып атышат мунун аркасында ә, биздин келечегибизге кандай ә, пайда зыяндары болушу мүмкүн ә, акчалай жагынан ооба киреше көргөндөйбүз бирок ошол ар бирөө ошол келген киреше экономиканын өнүгүүсүнө канчалык салымы кошулуп атат же болбосо бул чыгашага эле айланып той топурга жана машинелер сатылып алып эле ошолордун машинелердин дагы көпчүлүгү азыр орусиядан сатып алынып калды анан кийин ошол эле орусияга төлөнгөн конфет печеньяларга жана орусиядан келген көбүнчө орусиянын товарлары көбөйүп калды еврозеске киргенден бери ошол эле орусиядан келген товарларга кайра жумшалып атабы жана шаң көткө, бир той менен эле жок болуп кетип атабы ә, а дагы изилдене турган маселе бирок эң коркунучтуусу бул кишилер карыган сайын ал жерден ошол мигранттардың арасынан көпчүлүгү карыган сайын ә, ден соолуктары бузулуп анан кийин ә, биринчиден жыл сайын биз көп жылдан бери 300 жақын жакын ә, сөөктү күтүп алат экенбиз ә, тажиктер дагы кыргыздар дагы ушу үч жүздүн тегерегинде жыл ә, андай ә, сан башка эч бир жерден келбейт да булар эмнеге карып ә, калгандары болсо бир жөн эле бул жаш эле кезинде эмнеге ошондой өлүмгө дуушар өлі болуп атышат бул чоң маселе изилденбеген айтылбаган маселе ә, экинчиден ал жерден жаш кезинде ошол бардыгына чыдап акча табат элем деп жүрүп анан кийин жыл өткөн сайын алар ооруп кыйналып анан өз жерине кайтып оорулуулар кайтып келе башташты ал оорулулардын чыгашасы эч ким эсептеген эмес ал тапканынан чыгашасы эми көбөйөбү анан кийин ошол чыгашасы келип туруп бул жердеги коомчулукка бул жердеги өлкөгө чоң оорчулукту алып келеби адагы дагы изилденбеген маселе биз бүгүнкү күндүн кирешесин гана ойлойбуз а эртеңки күндө ошолордун канчасы оорулуу болуп келет жана алардын өздөрүнүн да чыгашасы кирешесинен ашып кетеби же болбосо коомчулукка биздин ә, системага мамлекетти камсыз кылам деген же болбосо толук же болбосо жарым жартылай камсыз кылам деген чыгашасына канчалык оорчулук келээри аны дагы эсептеген ә, Ә, күчтөр аракеттер ә, ә, болбой турат да а ә, эсептелиш керек эле и дагы бир чоң маселелер изилденбеген бирок четинен айтылып кел аткан маселелер бул социалдык жана демографиялык проблемалар мисалы зордукталган кыздардын санынан жүз пайызга жакыны ошол мигранттар тыштап кеткен кыздар болот экен ойлосоңуз канча жаш кезинде бойго жете элек кезинде зордукталып калып атат ошол эле айылдарда өздөрү жашаган айылдарда бирок кээде туугандары зордуктап кетип атат кээ бирде башка кишилерден ошончолук залака зордук болуп атат бирок анын анын ошо көпчүлүгү жүз пайызга жакыны көзөмөлсүз калган туугандарына тышталган мигранттардын балдары кыздары болуп калып атат Ә, бул дагы терең изилдей турган анан терең ойлоно турган эң коркунучтуу келечекте маселелердин бири эми анын аркасынан казыр мына чоңоюп ә, бойго жетип калган балдар қыздар ә, айтып келип атышат башынан өткөнүн Бұлар баяғы илгери эгерде мен эне атам согушка катышты же мен менин там атам согуштан ә, ә, согуштан курман болду дегендей эле бүгүнкү кээ бир ә, жаңы өсүп чоңоюп кележаткан муундардын балдар кыздары менин эне атам мигрант болуп калган деп өздөрүнүн ә, оор жашоосун жашырып толук айта албай толук түшүндүрө албай бирок четинен күбө болгондор кээ бирөөлөрү ачык айта башташты кээ бирөөлөр ошол ә, мигранттар менен чогуу жүрүп ошол жердеги көргөн көйгөйлөрүн айтып берип атышат бул абдан оор турмуш мунун залакасы алардын өзүнө алардын үй бүлөсүнө жана биздин социалдык чөйрөгө жана экономикага дагы келтире турган зыяндар алдыда же болбосо биерде жашап туугандарынын қолында. эне атасынын мээримин эне атасынын камкордугун эне сезбей қалған балдар дағы келечекте өздөрүнүн жашоосу менен же саясаттағы саясаттагы берген добуштары менен булар дагы дагы келечекте түшүнүксүз азырынча толук ачык эмес бирок жаңы сыноолорго бизди бетме бет кездештиришет анткени булардын психологиясы психикасы башкача ә, мээрим көрбөй калган балдар бала бала кезинен ә, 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 жаш кезинде ушул толук бойго жете элек кезинде эне атасы менен чогуу болбой калган балдардын психикасы башкача болот психологиясы башкача болот дүйнө таанымы жана дүйнөгө жана башка адамдарга кылган мамилеси башкача болот анын канчалык социалдык чөйрөгө же болбосо экономикага же болбосо өлкөнүн өлкөнүн туруктуулугуна же болбосо мамлекеттин эгемендүүлүгүнө тиешеси бар же таасири бар ал дагы изилдей турган маселе эгерде биз улут катары ә, мамлекеттүүлүгүбүздү курабыз десек анда ошол маселелердин баардыгын мурда кечэ эмес мурда күнү илгери эле изилдей турган ә, күч табылышыбыз табышыбыз керек эле казыр дагы кеч эмес бизди угуп аткан жаш ә, адистердин арасынан сөзсүз түрдө чыгар мыктылары ушул маселелердин баардыгын терең таанып терең түшүнүп терең изилдеп өзүбүзгө улуттук стратегияларды таанышыбыз керек бүгүнкү күнгө жана келечекке мейли апа тойып тамак жебесек Я хочу сказать нашим, нашим этим коррупционерам, которые вот, если бы у нас все было бы нормально, мы бы сюда так не приехали бы, мы бы у себя жили бы, работали бы, так не мучились бы. мунун улай эле бир социалдык көйгөй ата энеси менен орусияга барып же ошол жакта төрөлүп ошол жакта өскөн паспортунда кыргызстандык же болбосо кыргыз деп жазылганы менен бүт баардык маалыматты чөйрөнү орусиядан түзгөн балдар кыргызстан алар жөнүндө кандай кам көрүш керек ар кандай болот кээде ошол миграциялык проблемаларды ә, мен мен ә, колдобойм бирок мага ә, каршы колдогондор алар айтат биз барып туруп орусияны каптап кетебиз деп эми кантип эле ә, алты миллион калкы бар киши бир миллион элин жиберген киши ошол жүздөгөн ә, ә, миллион болгон жерди каптап кетмегиле О, ооба кандайдыр бир саны көбөйүп атат кээ бир жерлерде кээ бир жерлерде баса жөн эле көбөйүп гана эмес ә, азыр кыргыздар ә, чакырып атышат көңүл буралы этият бололу москванын ар бир вокзалынын ар бир метросунун жанында көчөдө жатып калган кыргыздар көбөйүп келатат депчи ошондой көйгөйлөр мунун аркасынан көбөйө берет ошон үчүн баягы элге жетишкендерди гана таанытат эмеспи а жүздөн бир экөөнүсү жетишип анан он чактысы кичине ордуна туруп турса бутуна туруп турса а бирок калганы сексени токсону кандай оорчулукту ә, көрүп атканы алар өздөрү ә, да жашырат башкалар да аны айткысы келбейт аны тунук акыл көз менен ачык көз менен караш керек эле да анан кеткендер алар өздөрү эле бүгүн байкасаңар жарым жартылай кыргызча жарым жартылай орусча сүйлөгүсү келип көнүп баратышат ошон үчүн бул жерде эл арасында болбогондон кийин алар сөзсүз түрдө кайсы жерге барса ошол элдин тилин дилин динин жана маданиятын коштурушат ә, ә, кээ бирөөнүсү ал жердегилер мечетке барат экен мусулман экен деп актанганы менен бирок алар мечетке көп болсо жарым саатка барат ә, жума намазга анан күнүнө ашып кетсе беш жети мүнөттөн үч төрт жолу намаз окушат ә, ал ашып кетсе бир жыйырма ә, жыйырма беш мүнөт болот экен а бирок кайсы элдин арасында ә, жүрүп жана кайсы телевизорду көрүп атат десеңиз алар эки жарым саат күнүнө ә, орустардын телевизорун көрүп телевизор деле ал ошо айкон деп коет икона икона деп коет орустар икона кыргызча иконанын аты барбы икона жанагы ал орустун иконасы да ал жанагы чиркөөдөгү икона сыяктуу да телевизорду тиктеп турсак кимдин телевизорун тиктеп турса ошонун сөзүн сүйлөп калат ошонун дилин ошонун маданиятына аралашып кетет да анан эгерде ал үлгүлүү маданият болсо жапондукундай же болбосо швецияныкындай түрмөлөрү жок болуп кеткен норвейдей норвегия деп коет орустар ал өзүнүн аты норвей ошо түрмөлөрү жок болуп кеткен норвейдей болсо же болбосо билим жагынан дүйнө жүзүндөгү үлгүлүү финлендтей финляндия дейт орустар финленддей болсо бир жөн а жок да андай эмес да мектептери дагы арткы болуп түрмөлөрү да көбөйүп анан бардык жагынан оорчулуктар жагынан алдыда болуп жакшылыктар жагынан артта болгон орустун шаарларынан эмнени үйрөнүшөт эмнени жуктурушат аны дагы эске ә, алышыбыз керек ошентип эне ә, аталар дагы ә, жарым жартылай ә, өзүнүн жанагы же жакшы үлгүлүү билимге жакын болбой же болбосо баягы улутунун улутунун жакшы жактарын жарым жартылай эстеп жарым жартылай унутуп бараткандар болсо а бала бакырасы болсо кадимкидей эле башка өлкөнүн желдеттери болуп аскерлери болуп келет да кээ бир барып алып туруп мен уулумду фсбге окутам деп калышыптыр а фсб ал башка өлкөнүн ал жерде ал жердин күч органы болсо кээ бир учурларда биздин эгемендүүлүккө мүмкүн туура келбеген же болбосо кандайдыр бир биз эгемендүүлүгүбүздү баары бир бардык мамлекеттерден көз карансыз кылышыбыз керек эле да кыргыздар эгерде антип ал жерлердин аскерине кошулуп атса ал жерлердин күч органдарына кошулуп атса бара бара өз тилин гана унутпастан өз элинин өз эли менен мамилелери үзүлүп paratsa, Paraza alucurlarda da bize ayrımlaşıyoruz gerçekten. Canağ dünyanın düşündüğü bilimi en aldınkı delgen, misal tündük, Avrupa'nın ülkeleri, cana Finlandiya, şöylele Finlandya, Norvegia, İsveçya, Dania, Belgia, Nederlands tekrar ülkeler ал ага араб эли да умтулат экен баардык элдер умтулат экен анткени ал жерден келечекке өз элине кандайдыр бир илим билим жана технология инвестмент бизнес сооданын көпүрөлөрү түзүлөт экен а арт ооп бараткан орусиянын ә, шаарларынын шарлары менен көпүрө түзілсе ал бізді астыға тартабы же болбосо кайра артка түртөбү ал дагы толук эгемендүүлүк аң сезим менен эсептеле ә, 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 элек жана сындала элек ә, маселелерден ошентип ә, ә, биз дүйнө жүзүндөгү ким алдыда ким артта да экенин тааныбай турган кезде кимди ә, алдыңкы өлкөлөргө жиберип атабыз жана келечекте алардан ә, пайда көрөбүзбү же болбосо кимди артка тарткан ә, шаарларга өздөрү өнүкпөй турган шаарларга ә, ә, жиберип коюп анан ошол артка кайра кыпчылып артка кайра ә, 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 шыпырылып баратабызбы ал ә, дагы коомчулукта толук түшүнүккө ээ болбогон таанылбаган оор маселелерден болуп турат алар инвесторлор алар бизди бақты ушунча жылдан бери ошол орусияда көчө шыпырса дагы бияка акча салып турду орусиядагы мекендештердин маселесин керек болсо жүз жыйырма депутат күн сайын көтөрүп турсак дагы жарашат да анан эл аралап көрсөң баласы миграцияда жүргөн же ата энеси миграцияда жүргөн балдар ата энелер мынтип ойлонот кыргызстандан жумуш тапкан жок азыр орусиядан орусияга кетті, ал жактан олчоон суммаларды жөнөтүп атат биз үй құрдық, же мен балама мындай алып бердим деп ата энелер мисалы өлкөдөн таппай калган бакытты орусиядан тапканына мындай сыймыктануу менен айтат бирок бул келечекте улутка өлкөгө болгон ишенимди аң сезимди өзгөртүп биздин өзүбүзгө болгон ишенимди кыргызга болгон ишенимди азайтып тескерисинче бирөөгө көз каранды болуп же бирөөнүн көлөкөсү астында жүрүүгө көндүрүп койбойбу жана бул сезимдин жоголуп калышы бир улут үчүн канчалык опурталдуу маселе башка элдер менен болгон мамиле бул жаман эмес мисалы түрктөрдүн көп элинин үлүшү кыркынчы жылдардан кийин жорманиге көчүп ошо жорманиде жашап жүргөн мигранттар абдан көп бирок жормани дүйнө жүзүнүн лидерлеринин бири ошентип жормани менен байланышкан үй бүлөлөр кайсы бир e, муунда толук бойдон жормани кеткен түрктөр көп бирок алар жорманиге инвестмент алып келет илим алып келет билим алып келет жана сооданын бийик деңгээлдеги астыга тарткан көпүрөлөрү болуп калды ...o yüzden bugün öyle bugünkü Kança ...Mongoldur kaç... ...kalp olduklarını... E, ...sorarsanız... ...Mongoldur kaç östürü. ...düğünü yüzüne tanıdığı Mongoldur... ...bolgun ile... ...bolgun ile üç... ...üç plus milyon... ...bizden ikisi az salır... ...bir yok... ...o üç plus milyondan... ...bir milyonu... ...Amerika'dayken... ...oylasanız... ...üçten biri Amerika'da... ...yani bunlar Mongoldur... ...aka hiç karşımez... анткени ал 1 миллиондон эч кандай ә, жана сөөктөрдү өлүктөрдү күтүп алышпайт экен кайрадан алар ә, биздикинен биздин мигранттарга караганда үч эсе көп киреше үч беш эсе көп киреше табышат анан эң негизгиси алардын ә, ден соолуктары саламаттык сактоо деңгээли ошол мигранттардыкы баардыгынан өйдө жана билим деңгээлдери такай өсүп турат жана бизнес маданияттары соода маданияттары бүт дүйнө жүзүнө күчтөрү жеткидей тажрыйбасы топтолуп атат жана ошентип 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 алар америкалыктар канчалык күчтүү болсо ошондой эле монголдор ошондой бийик деңгээлдеги күчкө ээ болуп кайра үстүнө чыккан анан астыңкыларды тартып турган көпүрөлөрдөй Бұл лифттей да өйдө көтөрүп кетип анан астыңкыларды дагы ә, тез арада тартып кетип атат биздики башкача болуп атат да биздики азыр ә, ар кандай ә, көрүнүштөр ошол жана изилденбеген таанылбаган бирок чети көрүнө баштаган оор көрүнүштөр ә, көзүбүзгө урунуп келатат мунун аркасынан ошол ә, ә, биз дагы ә, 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 биз дагы өзүбүзгө -өз моюн бербей атабыз мисалы бүт кыргыздардын арасынан орусияга кеткен мигранттар баардык мигранттардын арасынан жетимиш сексен пайызы түштүк аймактардан экен түштүк аймактардын ичинен көп пайызы ө, баткен жақтан экен Бұл биздин ошол эң чек жанындағы жанындагы оор акыбалдагы жерлерибиз Ө, қорғой тұрған жаш күчтөрдөн муундардан бош болып калгандай да анысы аз келгенсип ә, алар ошол барган жерлерин орусиянын кирип чыкканга жеңилирээк болот деп паспортун алып атышпайбы анда биздин ошол аймактар бара бара бир күнү башка өлкөнүн жарандарынын жарандары жашаган башка өлкөнүн паспортун алган кишилердин көпчүлүгү ошол жерде болуп кетсе эмне кылабыз анан аларды арасынан бир үч төрт пайыз болсун арасынан чыкса биз жашап аткан казыркы жашап аткан жерибиздин өкүлү болуп ошолордун сөзүнөн чыккыбыз келбей атат деп күчкө салып катуу урандар менен чыкса анан башкалар коркуп Ы, қаршылық көрсөтө албай қалса, анда дағы дагы регионалдык же геосаясаттык чатактар чыгып кетиши мүмкүн кээ бирбаш бөлүнгөн орусиядан бөлүнгөн грузия сыяктуу украина сияқты жерлердин бөлүнүп қалған жерлерінде дагы ошондой болгон да башка орусиянын паспортун алып алып алгандар келип алып анан биз толук украиндын саясаты менен макул эмеспиз дегендер ошол крымды севастопольду луганск донецкди ә, болгон окуялардын демилгечилери болгон же болбосо грузияда ә, абхазия осетиялар дагы бир кезде азыр орусияга каршы алар ә, өзгөчө абхазия каршы үндөр көбөйүп атат бирок бир кезде ошо орусия грузиндердин саясатына макул эмеспиз биз орусияга ә, орусия менен биргеликте болгубуз келет дегендер күчүнө багынып кеткен учурлар болгон да эми азыр натыйжасында ал жерде абдан оор акыбал мен айткан жерлердин баардыгында оор акыбал же тияка эмес же биякка эмес болуп алар оор акыбалда ошентип келечекте кандай саясатка бурууга ә, күчтөр топтолуп кетиши мүмкүн ошол ә, паспорттардын ә, паспорт маселесинин ә, көптүгүнөн ошол ә, паспортту кармаган кишилер кандай ә, ә, саясатты колдоп кетиши мүмкүн аны дагы биз эгемендүү ә, болобуз деген калк болсок улут болсок анда биз аны дагы эске алып аны дагы ойлоно жүрүшүбүз керек да инвестициялар тартып келсек деген өз бар алар өздөрү жашап иштеген өлкөлөрдөн көргөн үйрөнгөн көптөгөн жакшы иштерди кыргызстанга алып келип өлкөбүздүн өнүгүшүндө кызмат кылышууда мен жогоруда сөзүн башында белгилегендей эле бийлик бул мигранттарды инвестор деп санаган ар шайлоодо ар бир саясий топ біз мигранттарды кайтып алып келебиз деген сыяктуу лозунгдар айтылат бирок буга чейин мигранттарды кайтаруу саясаты мамлекеттик деңгээлде жүргөн эмес негизи мындай саясат жүрүшү керекпи бі? ар бир адамдын эми эркиндиги бар бирок мамлекет үшін бұл мигранттардын көп болуп жаткандыгы сыртқа чыгып кетип аткандыгы кандай коңгуроо болуш керек ар бир өкмөт үчүн ар бир мамлекет үчүн мигранттардын кетиши бул терс көрсөткүч бизде улутубуздун сабатсыздыгынан биз мигранттардын көбөйгөнүн кайра колдоп турганыбыз бул биздин алсыздыгыбыз эгерде биз күчтүү болсок биз бул жерден татыктуу шарт түзүп берип ар бир жараныбыз ар бир кыргызстан төрөлгөнү же болбосо сырттагылар кыргызга келип иш кылгысы келип же болбосо иш орун тапкысы келгидей шарт түзүшүбүз керек эгемендүүлүктүн бирден бир көрсөткүчү бул ә, биздин жерибизден жумуш орундар башкалардыкынан татыктуу болуш керек кирешеси менен гана эмес дагы баардык камсыз кылынган шарты менен башкаларды биринчи ирет кошуналарыбызга кызыктуу болуп аларды өзүнө тартып алгыдай жумуш орундардын саны көп болуш керек өзүбүздөн кишилер кет гикеткиси келбегидей шарт болуш керек анан эгерде өзгөчө жаш күчтүү күчкө толуп турган ә, кезіндегілер қара жумуш болобу же болбосо акыл менен иштеген жумуш болобу баардыгынан тең ушу башка жерге кеткенден көрө бұл жерден келечегине пайдалуу нерселерди таба алгыдай шарт болсо ошондо биздин өкмөт татыктуу иш жасап атат жана биздин мамлекет эгемендүүлүктү коргоп турат деп эсептесек есептес, болот эгерде ар бир шайланган жетекчилер өкмөттүн башчылары келген учурунан кеткен учурунда ошол кетип қалған мигранттардын саны асайбай турса көбөйүп турса ә, өзгөчө жаштардын көбөйүп турганына егерде біз күбө таба алсак оппоненттерге кошумча ә, бул ә, оппоненттер ошону эске алыш керек да эгерде ошол жетекчилердин убагында ә, жаштар кетип атса кара ә, күч менен болсо дагы миграцияга кетип аткан адамдардын саны асайбай көбөйүп атса анда ошол ә, бийлик терс иштерди аткарганына далил анда өзүнүн жеринде татыктуу иш орундарын ачып берип элдин түйшүгүнө жеңилдетилген шартты түзүп бергендин ордуна ошол кишилердин сүрүлүп чыгып кетишине оор ақвалдарды түзүп бергенинин түзіп салганынын далили деп эсептешибиз керек ошентип эгерде абоненттерге кошумча бул эгерде сындагысы келсе текшергиси келсе же элдин көзүн ачкысы келсе ошону байкаш керек ошону эсептеш керек да эгерде кайсы бийликтин убагында бизде жумуш биздин жерибизде кыргыздын жеринде кыргыз республикасында жумуш орундары ачылып ишканалардын саны көбөйүп анан мигранттардын саны азайып жаш күчкө толып турган муундун дагы сырттан бакыт издебей өзүнүн жеринен ә, үй куруп үй бүлө куруп оокат кылып жумуш таап жашаганга ә, шарты болсо анда ал өкмөт үчүн ә, ә, позитив плюс ал татыктуу иш аткарганынын ә, белгиси ошентип ә, биз аны эсептегенди ә, дагы үйрөнбөй атабыз экинчиден ә, ә, тилекке каршы ә, бийликке умтулган саясий лидерлер бийликке жеткени да бар жетпегени да бар алар ошо ә, ә, өз жеринен татыктуу шартты түзгөнгө сунуштарын кошумчалагандын ә, ордуна ә, миграцияны үгүттөгөндөрү бул мен мен үчүн түшүнүксүз жана жагымсыз жана ә, ә, эгемендүүлүгүнө салым эмес келечек бүгүнкү күндөгү жана келечектеги эгемендүүлүгүбүзгө терс таасирин тийгизе турган кадам деп эсептейм мигранттын көбү орусияда барып айрымдары турак жай ошол жака жайгашып калып атат айрымдары жогоруда айткандай эле ээн эркин басайын жумушта дагы артыкчылык болсун деп жарандык алып атат эми ал ошол жака отурукташып атат биз миграциянын мигранттардын агымынын көйгөйлөрүн дагы атап өттүк эгер сыртка чыгууга аргасыз болуп калган адам кайсы өлкөгө же болбосо кандай тандоо жүргүзүп барышы керек жана кандай миссия менен барыш керек себеби кайтып келүү баары эле эми кайтып келем деп кетет да эч качан тарыхта бардыгы кайтып келе албайт жакшы жер болсун жаман жер болсун алардын аябай чоң үлүшү ошол жерге отуташып калат ал табихи нерсе жаш кезінде қайсы жерге барса ошол жерге байланып калышы абдан бийик ыктымалда ал болгону болгон тарықта баардык элдердин ә, ә башынан өткөн нерсе ошон үчүн ал жерде эч кандай иллюзия болбош керек да бияктагы күткөн эл дагы андай наивтүү болбош керек кетип бараткан кишилер дагы наивтүү болбош керек аларга биз ачык айтып беришибиз керек баардык элдердин илгертеден келаткан бул далилденген нерсе кайсы жерге барып көбүрөөк жашап калса жакшы жер болобу жаман жери болобу ошол жерге байланып калат экен ошол жерден тамыр кое берет экен дагы анан тамыр кое бербей мүмкүн көнөт ар кандай оокат шарттары болот анан кийин бала мектептерге барып калат ошентип ошентип көпчүлүгү байланып калат келем дегендер ооба болот арасынан бирок алар жарымынан көп эмес жарымынан аз кишилер болгондо дагы отуз пайыздан аз киши қайрылып келет экен ал табигый ал далилденген нерсе ә, дүйнөлүк ә, ә, тарыхтын ар кандай элдердин социология дейсиңерби статистика дейсиңерби бирок ошентип далилденген нерсе ә, ага ачык сөз менен ачык көз менен караш керек да ал маселелерди дагы изилдеген адистерибиз чыкса жаштардын арасынан жанагыдай улам кайталанып атам окшойт жаштардын арасынан мыктымын дегендер азыр ошол темаларды изилдеп ошол темаларга ә, керектүү сандарды алып ошол сандарды чыгарып анан жөн эле изилдөө гана кылып ә, тымпыйып отуруп калбастан ушундай сиздердикине сі, ә, окшогон программаларга коңгуроого келип ошону көбүрөөк айтып беришсе ә, туугандар

эң биринчи биздин көйгөйүбүз бул илим билим берүү тармагында билим берүү тармагыбыз урап баратат биз кайсы чөйрөдөбүз бул мурдакы сссрдин көпчүлүгү азыр ә, европа багытына алып ал жердеги ә, ә, сот системасы туруктуу же болбосо ишеничтүү болгондун аркасынан алар ә, чөйрөсү жана өнүгүү багыты ә, биздикинен өйдө биздикинен гана эмес орусияныкынан да өйдө болуп кетти мисалы ә, кип кичинекей болгон эстония Лат, ә, литвания латвия деген эң биринчилерден болуп отуз жыл мурда токсон биринчи жылы бөлүнүп кеткен республикалар болчу ошол ә, республикалардын бүгүн эгемендүү өлкө болуп тиги ә, европалык уюмга ә, европалык бирикмеге кошулуп турган үч өлкөнүн көрсөткүчтөрүнүн баардыгын карап көрсөңүз алардыкы кеминде эле эки эсе орустардыкынан дагы өйдө болуп турат баардыгынан казактыкынан дагы орустукунан дагы баардыгынан ә, биздики болсо орустардыкынан ылдый ошентип биз арттабыз алар болсо бөлүнүп кетип азыр татыктуу жолдо үй бүлө ошол бүгүнкү күндө биринчи ирет ар бир эне ата дүйнөдөгү болуп аткан биз кичинекейибизде астрономия деген сабагыбыз бар эле биз күндү айды анан жана планеталарды тааныганга аракет кылчу элек бүгүнкү күндө планеталарды гана эмес жер планетасынын дагы жер жүзүндөгү өлкөлөрдүн санын жана ал жерлердеги болуп аткан ә, жетишкендиктерди ачык көз менен тааныбай турабыз советтер союзунда коммунисттик идеология болуп цензура болуп пропаганда болуп анан темир тор болуп сссср башка өлкөлөрдөн демократиялык өлкөлөрдөн темир тор менен чектелип алып биз ичибиздеги болгон парадтарды гана мактап а башкалардын жетишкендиктерин тааныбай келгенбиз билбей келгенбиз бүгүнкү күндө түндүк кореядай болупчу түндүк корея өзүн эле дүйнө жүзүндөгү биринчи өлкөдөй таанытат башкалардын баарын уруп атат деп таанытат бирок түндүк корея гана эмес бүгүнкү күндө каналдарын ачсаңар анан кыргыздар орус каналдарын көрүп атпайбы алар дале баяғы мен бала кездеги элүү жыл мурда уккан батыш урап атат деген сөздү дале кайталап атышат эми ал акылга сыйгыс нерсе да дүйнө жүзүн астыга тартып бараткан европалык жана америкалык жетишкендиктерди көрбөй коймуш болуп алардын телефонун кармап жүрөбүз алардын машинелерин кармап жүрөбүз алардын интернетин колдонуп атабыз алардын жасаган колу менен акылы менен жасаган нерселерин биз сатып алгыбыз келет анан бирок алардын жашоосун дале жамандайбыз бул маңкурт же айланпаш койдун гана ә, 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 акыбалы болбосо эмнеге акыл эстүү адамдар ошого алданат бул абдан чоң маселе эне та биринчи ирет планеталарды тааныткандан мурда жер планетасындағы болуп аткан ә, акыбалды ачык көз менен тааныганга өздөрү аракет кылыш керек жана балдарына жардам бериш керек Анткені саясат жана пропаганда дале алдап атат коомчулукту дале алдоо жолу менен ә, ә, багындырып жана бийликти коргогонго ә, аракет кылган ә, системалар дале урай элек ошол системаға жок дегенде ә, акыл эсти ә, багындырбаш керек эгерде ә, шаарларыбыз денелерибиз кайсы ә, бир системалардың орой күчкө таянган системалардың қолында болып турса дагы биз акыл эсибизди туткунга бербейли акыл эсибизди тунук маанай менен жер планетасындагы башка элдердин жетишкендиктерин тааныганга аракет кылалы дагы ал элдер ошол жетишкендиктерге қандай жолу менен келгенин биз таанысак же болбосо балдарыбызга таанып алышына жол ачып берсек анда балдар өздөрүнө керектүү билимди өздөрү терип алат ар кайсы жерден болсо дагы терип алууга ә, мүмкүнчүлүктөрү ачылат анан ошонун аркасынан алар дүйнө жүзүнүн арткылардын тажрыйбасын эмес алдыңкылардын тажрыйбасын өздөрүнө сиңирип алып анан айлана чөйрөсүнө элине таратқанға ә, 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 күчү жетет акыры анан ошентип биз элибизге мурдакы үйрөтүүсүнмэ мээнин жашоосуна ә, мээнин сугарылышына ә, керексиз уулардан арылып керектүү илимий маалыматтарды терип алганга ә, үйрөнүшүбүз керек дагы анын аркасынан анан жашоо шартыбыз дагы ә, өзгөрүлүүгө жаңы жолдорду изденишибиз ә, керек анан ә, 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 ошонун арқасынан мүмкін биз ә, бийлик бийликти шайлағанда, же болбосо бийликти орноткондо же болбосо бийликтин чечимдерине аң сезимдүү жооптуу қачықынға үйрөнө баштайбыз жанагы эгерде сиз жумуш орундары ачылыш керек анан ишкана ачылыш керек анан тияка барбаш керек же миграцияға миграцияга барбаш керек бұл миграцияға барыш керек деген сөздөрдү күтсөңүз анын баары натыйжасында себеби же булагы же тамыры кайсы жерде қачан, биздин жаран өзүнүн турмушуна кайдыгер мамиле кылбай өзүн бийликке саясатчыларга мал сыяктуу ээрчип айдама болбой ошол ар бир мамлекеттик өкүлүн ар бир бийликти ар бир саясатчыны дайындағанға үйренсе жана андан сурап алғанға үйрөнсө жана мамлекеттик де де деп аталған мүлктү жана бюджеттерди мамлекеттик дебей бул биздин қошып берген акчабыздан топтолгон элдин акчасы деп элдин үлүшү бар ал жерде менин да үлүшүм бар деп ошого өзүнүн оокатына көзөмөл кылгандай көзөмөл кылганды үйрөнсө мына ошол учурдан баштап ар бир ә, кишинин жашоосу оңоло ә, баштайт сизге ыраазычылык билдирем эмил мырза биздин подкастыбыздын бул бөлүгү менен жыйынтыкталды бүгүнкү маекте урулган коңгуроо кичинекей монголиянын миллион жараны америкада ал эми кыргызстандын эки эсеге көп болгон калкынын бир миллиону орусияда жүрөт бул чоң нерселерди каңкуулап чоң нерселерди кабар берип турат ушуну менен жыйынтыктайбыз подкастты мен түмөнбай абдинаби уулу даярдадым кийинки берүүдө угушканга чейин жакшы туруңуз жакшы туруңуздар сак саламатта болуңуздар рахмат подкасты